Кереметтүү Курани Каримде, астаузубилля: "Куллу нафсин заикатул маут", ар бир тирүү жан өлүмдүн даамын татуучудур. Өлүм акыйкат. Мерчемделген убакыт бар. Бизде, кыргызда, ичер суусу түгөнүптүр деп коет. Кудай Таала тарабынан ар бир үммөт, ар бир пенде үчүн, ар бир тирүү жан үчүн мерчемделген убакыт бар. Мына ошол мерчемделген убакыт сааты бүткөн кезде бир саамга дагы кечеңдетилбейт экен, бир саамга дагы эртеленилбейт экен. Жараткан Аллах Таала бул абабыздын өз рахматына алган болсун. Ороз абабыз жөнүндө эскербесек, Ороз абабыздын жакшылыктарын айтпасак болбойт. Өтүп кеткендердин жакшылыгын эскергиле деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрү бар. Ороз абабызды кимдер гана тааныбайт? Ороз абабыз өмүрүнүн бир бөлүгүн, өмүрүнүн жарымын дейбизби, ошол билим берүү тармагына арнаган. Ар бир ошол акыл эске толуп жетилген инсандын ошол билим уясына, билим жолуна чейин салган инсан ушул Ороз абабыз болуп эсептелет. 30 жыл, андан дагы көп ошол билим берүү тармагында беректеги башчылык кызматтарды кылган экен. Бул сөздөрүбүздү, Кудай кааласа, азыр ушул арабызда турган өзүнүн кесиптештери, агай инилери дагы тастыктайт буюрса. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Кыяматка чейин токтобогон амалдар бар", — дейт. Адам баласы бул ааламдан өткөндөн кийин баардык ошол кылган амалдары токтойт, бирок үчөө токтобойт, кыяматка чейин аркасынан сообу барып турат. Садакатун жария, жария кылынган садака дейт. Анан пайдалуу илим билим, бир кесиптин ээси болуп туруп, ошол кесиптин аркасынан эли жерге, коомчулукка пайдасы тие тургандай кылып туруп кызмат кыла турган болсо, илим билими, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшө турган болсо, бир китеп жаза турган болсо, аалым болуп туруп балдарды окута турган болсо, анын сообу дагы кыяматка чейин токтобой барып турат деди. Буга далил мына ушул абабыз өмүрүн ушул билим берүү тармагына арнатып, Жараткан Аллах Таала кыяматка чейин ошол жакшылык кылган, берген сабактарды токтотпой берип. Анын сообу дагы кыяматка чейин токтобой барып турат дейт. Биздин районго Палбан деген ат менен таанылган Сталбек абабыз ушул Ороз абабыздын уулу болот. Биздин райондун ушул акимдин орун басары болуп иштеп, билим берүү тармагында башчылык кызматта иштеген Мамашарip абабыздын атасы болот ушул киши. Жараткан Аллах Таала мына ошол бул инсандардын дагы себебинен ошол атасынын аркасынан дайыма сооптор үзүлбөй барып турушун Кудай Таала насип кылсын. Айта тургандай болду. Мусаев Ороз агайыбыз 32-жылы Тудалык айылынын Тамгатерек деген кыштагында туулган. Ош шаарындагы мугалимдер институтун бүтүргөн 60-жылы. Андан кийин Ош педагогикалык институтунун тарых факультетин бүтүргөн. Ага чейин Мурдаш, Бүлөлү, Жүркүл, Жаншоро, Кара Суу мектептеринде мугалим жана директор болуп иштеген. 1963-жылы биздин Бугадалыктагы Карл Маркс орто мектебине директор болуп келип, 87-жылга чейин 25 жыл иштеген. Урматтуу жолдоштор, 25 жыл ичинде ар түрлүү педагогикалык иштерди айтпаганда дагы, кичинекей мектептен бүттүк эле биз, анан чоң мектеп курган. Андан кийин азыркы эмне деп коет, видеокамералар бар го. Ороз ака ошол видеокамераны ошол убакта эле билчү эле. Анча мынча жалпы мугалимдердин сабагына магнитофон коюп коюп, анан ошол кылып, кичине ушунчалык жогорку педагогикалык чеберчиликте иштеген. Андан кийин чарбалык ишке өткөн. Чарбалык ишке өтүп, биздин бөлүмдө управляющий болуп иштеген. Ушундай эмгектеринин натыйжасында бул агайыбыз Лениндин 100 жылдык медалдары менен сыйланган, райондук грамоталарды алган. Ош обкомунун эң күчтүү биринчи секретары Султан Ибраимовдун колунан эки жолу грамота алган. Билим берүүнүн отличниги болгон. Ушундай жакшынакай эмгектери менен жүрүп, андан кийин биз балдардын 10 айында узатчыга жолдоштор, баарыбыз күбө болуп турабыз. Агайдын жаткан жери жайлуу болсун, алты кайрымдуу болуп, балдарын, калган баардык ийгиликтерди ушу балдарына Алла Таала. Демек, кийинки сөздү ушул билим берүү тармагын кошо иштеген биздин Калыбаев Назарбек агай.